Ассаламу алейкум, урматтуу күрөш сүйөрмандары. Бүгүнкү сөздү, бүгүнкү кепти Акжол Махмудов жөнүндө кылгым келип атат. Акжол Махмудов деген биздин балбан жөнүндө. Кече мурда күнү ПВЛде күрөштү. 14 мамлекеттен дүйнө жүзүндөгү эң мыкты балбандарды чогултту, элитный борецтерди мындайча айтканда. Ошонун катарында Греко-Римден Кыргыздын атынан Акжол Махмудов барды. Бул дагы өзүнчө бир сыймык, кубанычтабыз. Кыргыздар кур болгон жок. Ал эми Акжолдун күрөшкөнү боюнча жана комментарий жазып аткандар күрөшпөсө дагы сөз кылып атабыз, күрөшсө да сөз кылып атабыз. Менин оюмча ушинтип катышканы, тренировка кылып машыгып жүргөнү, алдына койгон цели бул биздин утуш болуш керек. Биздин залга келгенде эле өзүнчө канча дем күч кубат берет. Балдар тренировка сразу башкача болуп калат. Ошондуктан ар бир комментарий жазарда ойлонуп жазышыбыз керек деп ойлойм. Анткени бардыгы алдыда. Акжолдун эми бул олимпиададан кийин үйлөндү. Үйлөнгөндөн кийин түшүнгөндөр үчүн организм адаптация болуш керек. Акжолдун спорттук карьерасы бир казактардын баатыры Элдос Сметов дегенге аябай окшошуп турат. Мен өзүнө дагы айткам. Ал эң биринчи жолу жапжаш кезинде олимпиададан экинчи болгон. Андан кийин күчкө толуп турган маалында үчүнчү болгон. Анан көпчүлүгү ишеним артпай калгандан кийин алтын алган. Анысы кандай? Акжолдон дагы биздин үмүтүбүз чоң. Кудай буйруза 28-жылы 2 алтын же 3 алтын боло турган болсо, ошонун бирөөсүн да Акжол деп мен ишенем. Ошондуктан келгиле колдоп коштойлук. Акжол утса олимпиаданы, сыйлык өзүнүкү болсо, сыймык кыргыз элиники болот.